башты директора Бек Абдисаматов базаны чакырам. Бул борбордун курудагы негизги максатыбыз биздин сүйүктүү ордолугу шаарыбызды өнүктүрүп, силерге ыңгайлуу заманбап жана ар тараптуу соода талаптарга жооп берген жай түзүү болду. Ар бир имарат шаардын көркүнө көрк кошуп турат. Дагы да ушулардын катарын толуктаган бүгүн чоң 4 кабаттуу минус 1 кабат менен эсептегенде жалпысынан 5 кабаттуу Maxcom торговый центринин ачылуу аземинде турабыз. Ушул жана башка маалыматтар менен кененирээк бөлүшөбүз. Саламатсыздарбы? Семне зирвета, подбиваем! И исключено. Пахнуть как мужчина, братан Шапане. Круто пахнет на коне, у него огромный... Maxcom Урбан Мол соода борборунда атайын жаш балдарга арналган концерттик программа уюштурулду. Бөбөктөргө атайын белек бечкектер тапшырылды. Иш-чаранын алкагында мына ушундай кыргыздын чыгаан эл артисттери ырдап, адамдардын маанайын көтөрүүдө. Бүгүн бизде чоң майрам, анткени Maxcom'дун ачылышы. Жаркыраган күн менен кошо мына ушул чоң торговый центр шаардын көркүнө көрк кошуп дагы да болсо кооздук кошуп турат. Бул торговый центрдин кириш чыгыш эшиги мурдакы татан азыркы датканын тушунда жайгашкан. Тепкичтерден чыкканыбызда биз биринчи кабатка келебиз. Ал эми минус биринчи кабатта азык түлүк дүкөндөрү, ошондой эле кинотеатр жайгашкан. Maxcom'дун эки жан башында сонун болгон парковка местолору орнотулган. Келиңиз кирип көрөлү ичкерде биринчи кабатта эмнелер жайгашканын. Киргенде эле бизди эки жактан, бир жактан түшүүчү, экинчи жактан чыгуучу эскалаторлор күтүп алат. Ал эми оң жагыбызда керектүү болгон банктар, ошондой эле телефон дүкөндөрү. Бул жакта бизге уюлдук операторлорду тейлөө кеңселери, аксессуарлар, телефондор сатылууда. Ушул эле торговый центрде көптөгөн дүкөндөр жайгашкан. Сиз бул торговый центрде өзүңүзгө керектүү бардык нерсени тапсаңыздар болот. Үй бүлөңүзгө керектүү, өзүңүзгө, спортко керектүү нерселер, кийимдер, азык түлүк деги эле жакшы эмоцияларды тартуулайт бул дүкөн сиздерге. Келиңиздер, бир көрүп өз көзүбүз менен күбө болобу. Оң жагыбызда бизге спорттук кийимдер. Бул экинчи кабат негизи эле мырзалар үчүн арналган болуп эсептелинет. Анткени мырзалардын кийимдери кышка, жазга эми сезондук кийим деп коет. Сезондук кийимдердин баарын тапсаңыздар болот. Мен кошуп кете турган нерсе бул кыргыз өндүрүштөрдү өнүктүрүүдө бул торговый центр өтө көп каржы сарптат деп ойлойм. Анткени кыргыз өндүрүштөгү кийимдерди ушул дүкөндөн тапсаңыздар болот экен. Мына ушундай спорттук дүкөн мырзалар үчүн дагы, ошондой эле аялдар үчүн дагы арналган. Келиңиз, дагы сиздерди бир аз айлантырып келейин. Анан кийин бул жакта эми айымдар үчүн деги эле кийимдер толтура. Түрдүү кийимдер, миң түрдүү десек аз болуп калат. Көптөгөн кийимдердин түрү бар экен. Ошондой эле үй бүлөлүк торговый центр дегенибиздин себеби дагы ушул. Көрүп жатасыздар. Жаш балдарга кийимдер, өзүңүздүн балдарыңыздарга брендовый кийим деп коет. Кыргызстанда буга чейин брендовый дүкөндөр аз болчу, өзгөчө Ош шаарында. Ал эми Ош шаарында бүгүн ушундай кооз болгон брендовый кийимдердин дүкөнү келип турган чагы. Биз алгачкы кабат албетте үй бүлөбүзгө тиешелүү болду. Аксессуарлар, телефондор деги эле. Ал эми экинчи кабат болсо мырзалар үчүн болду. Келиңиз, эми толук түрдө сизге үчүнчү кабатты тааныштыралы. Үчүнчү кабат айымдардын мындайча айтканда жери, эс ала турган жери, жан дүйнөсү сергей турган жери. Анткени бул жакта сиздер шопинг кылсаңыздар болот. Кийимдердин түрү өзгөчө, пальто, кышка кийүүчү кийимдердин баардыгы, сиз жактырган сапаттуу кийимдердин баардыгы ушул үчүнчү кабатта табылат экен. Үчүнчү кабатта албетте келдим, балдарымды кайерге коем дей турган болсоңуздар, аны да тааныштырам. Шашпай туруңуздар, төртүнчү кабатка чыгып сиздер менен толук түрдө тааныштырып беремин.
Макском был бир гана сатып алуучу жай гана эмес. Сизге эң жагымдуу жана унутулгус эмоциялар тартуулайт. Анткени караңыздар, кыздарга эң керектүү биринчиси косметика болсо, экинчиси сулуулук салон. Бул торговый центрде экөө тең жайгашкан экен. Ушул эле корейская же японская косметика экен, билбедим. Ушул косметиканын жанында эле 4-чү кабатка чыга бериши бар экен. 4-чү кабатка мындайча айтканда тепкичтер менен чыгат экенсиздер. Анткени жаш балдар эскалаторда бир аз кыйналып калышы мүмкүн. Ошондуктан биз да секен чыгып барайлы сиздер менен кошо. Эшиктин кире беришинде эмнеге көзүңүз түшөт? Эң алгач бул жакта тамак аштар. Мындай жатканда кафелер, тестатымдар, суусундуктар, эс алуучу жайлардын баары ушул жерде экен. Чай ичкенче, балаңызды караганча, аларга оюнчуктар сатып алганча эс алсаңыз болот экен. Kids Land деп аталат экен. Торговый центрдин 4-чү этажында жайгашкан. Бул жердеги балдар менен да бир аз тааныштыра кетсек, элге ыңгайлуу. 1 жаштан 3 жашка чейин 290 сом. Ал эми 3 жаштан 15 жашка чейин 390 сом. 10-дон саат 10-го чейин 12 саат чексиз ойносоңуздар болот экен. Ичи менен толук түрдө таанышабыз албетте, кандай игровой зона, ойноочу, оюн зоок жерлери бар. Чогуу көрөбүз. Келиңиз. Балдарга, кичинекейлерге ойноочу жайлардын бардыгы ушул жакта камтылган экен. Подушный деп коюу, мындай секирип ойной турган баллондор оң жагыбызда. Ал эми келиңиз, камера бул жака карап коюңуз. Бул жакта болсо поезддер. Ар бир жерде өзүнүн тейлөөчү кызматтары бар. Сиздин балаңызды көзөмөлдөп деги эле анын мындайча айтканда ыңгайлуу шарттарын түзүп берет. Бул жерде биздин эң сүйүүчү негизи эле кайсыл жерде Глобуста жана ошондой эле Азия маркеттеринин 4-чү ошол этаждарында жайгашканда бул жерде дагы дал ушундай шариктердин ичинде толгон толой шариктердин ичинде балдар ойношот. Жыгылса да башка болсо дагы жумшак түшөт. Анткени булар пластиктен жасалган. Бул жердин аянтчасы чоң болгонуна байланыштуу ойной турган жерлер дагы кенен курулуптур. Жайгашкан жери дагы, өзү дагы кенен. Торговый центрдин негизи эле 4-чү этажы бардыгы 4-чү кабаты ошол жаш балдар үчүн, үй бүлөлөр үчүн арналган экен. Өзгөчө лыжага окшош дагы ошол велосипед ойной турган жерлери дагы бар экен бул жакта сол жагыбызда. Ал эми оң жакта балдар секирип ойноочу жайлар. Мен ушул детский комплекстин жетекчиси болом. Бул биздин детский зонада 1 жаштан 12 жашка чейин, 13 жашка чейин балдар ойносо болот. Кирүү акысы 290, 3 жашка чейин, 3 жаштан жогору уже 390. Бирок азыр биздин официалдуу өзүбүздүн ачылышыбызга чейин, декабрдын 20 чейин скидка жүрүп жатат. 250-350 биздин азыркы баабыз. Биздин биздин жакшы жактарыбыз бул жака кассага 250-300 төлөйсүздөр, калган нерсе баардыгы бекер. Машинка оюндар, автоматтар, рыбалка, поезд баардыгы анын ичинде кошулган бизде. Биз в основном ушу эл үчүн, жаш балдарыбыз үчүн тазалыкты жана жаш балдарыбыздын кызыкчылыгын ойлоп дагы өнүккөнгө аракет кылып атабыз. Дагы бизден көптөгөн жакшы сонун оюнчуктарыбыз келет. Бул жерге жалпы 300-дөн 400 кишиге чейин батат. 300 жаш бала батат. Бир күндө 2 маал жуулат. Бизде эрте менен до открытия и после закрытия бизде 2 маал жуулуп турат. Бир жумада сандин обедке чейин эртеден полностью уборка болот. Полностью гигиенаны карайбыз. Бир айда бир анан от и до генеральная уборка. Бизде дагы еще шариктерден бери жуулуп турат бул жерде. Биз еще өзүбүздүн баракчабызга чыгарып турабыз, кандай тазалап атабыз. Биздин өзүбүздүн аппараттар бар, шариктерди булар тазалаган дезинфекция аппараттарыбыз келген, кислороддор менен жанагындай азот менен тазалап турабыз. Биздин дагы бир плюс жактарыбыз бул детский комплекстин бакчанын тазалык жактары. Туалет, ажатканалар биз өзүбүздүн ичибизде. Ал жерде тапчыкаларды коюп койгонбуз. Буттун бул жактан чечип кирип, ал жактан тапчыка менен ажатканага кирсе болот. Биз күндүгө анда 2 маал уже хлор менен тазалап жууп турабыз полный нерселерин.
Макском Урбанмол сода борбору жалпысынан 16 000 квадрат метрге баравар болып, заманбап таризде курулган. Аталган сода борбордон ичинде 100-гө жакын дүкөндөр жайгашкан. Официалдуу ачылыш кечки уакытта жергиликтүү бийлик ээлеринин коштоосунда болуп өттү. Сода борбордун башкы директору Бек Абдисаматов өз сөзүндө бул борбордун куруу максаты элге ыңгайлуулукту жана бардык шарттарды түзүү экенин баяндады. Иш-чара белгилүү жылдыздардын коштоосунда болуп өттү. Бул борбордун куруудагы негизги максатыбыз биздин сүйүктүү ордолуу Ош шаарыбызды өнүктүрүп, сиздерге ыңгайлуу, заманбап жана ар тараптуу соода талаптарга жооп берген жай түзүү болду. Биздин соода борборубузда ар бириңиздер үчүн ыңгайлуу жана кызыктуу жерлер бар. Дүкөндөрдөн тартып, заманбап кинотеатр, банктар, балдар ойнотугай айынчалар, мунун бардыгы сиздер үчүн. Жаңы соода борбору шаарыбыздын экономикасына жаңы дем күч берип, көптөгөн жумуш орундарды түзөт. Бул биздин коомдун жашоо шартын жакшыртуу үчүн чоң салымыбызды эсептеймин. Келечекте сүйүктүү соода борборубуз шаарыбыздын жүрөгү болуп, эли журтубуздун жакшы эс алып, убакыт өткөрө туруучу сүйүктүү жайына айланат деп толук ишенемин. Өзгөчө карык картаңдар үчүн, ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн дагы ыңгайлуулук да жаралган. Анткени минус биринчи этаждан баштап 4-чү кабатка чейин лифт иштеп турат. Андан сырткары дагы сыртта паностор дагы орнотулган. Айта кетчү нерсе, биринчи кабатта эстеп калыңыз, аксессуарлар, телефонго, уюлдук телефонго керектелүүчү нерселер, телефондор, бактар да жайгашкан. Ал эми экинчи кабатта болсо, эскерте кетчү нерсе, экинчи кабатта мырзалар үчүн кийим-кечектер, 3-чү кабатта аялдар үчүн кийим-кечектер, 4-чү кабатта сулуулук салондор, косметика, кошо жана жаш балдарга оюн зоок ойной турган месталары камтылган. Мен бир аз шопинг кылгым келип турат. Бир көп сүйлөгөндөн караганда бир келип көргөн жакшы эмеспи? Мен шопингим улантайын, а сиз болсо келип көрүңүз. Сөзсүз түрдө келип эс алып кетиңиздер. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар.